сайын көчө түшкөнчө буларга эч ким эчтике деген эмес. Бул как раз там 7-чи базанын заборунун алдында салынып калды да, ошондо профсоюзуна көчөнүн бет маңдайында турат. 12 жыл болду, мына 2 жыл былтыр кирген. 12 жылга чейин эч ким бир да киши келип эскертүү берип, эң фундамент куйганда баштап карашпайт. Бир да киши келип эскертүү берип, бул жерге салбагыла, эртең бузулуп калышыңар мүмкүн деп, бир да предписание, бир дагы кайрылуу болгон эмес. Качан профсоюзуна көчө түшкөндө, оңолуп түшкөндө, артында база еврей экен, базанын начальниги ошол чыгарып атат. Ошол мына үйлөрдү алгыла. Бир какой-то өзүнүн может бизнес планы бар чыгар. Кызыл китеби жок, решениясы бар. Ошолордун баарын жаратпай жатат. Бирок ген планда баарында бар экен. Алар ошолорду тактабай эле, бир жактуу эле бул жерге бир жактуу эле решение чыгарып коюп атат. Бул жерде чоңдорду бир күчтүн заинтересованность бар экен. Ошол как раз 7-чи базанын түбүнө салынган. Ошо артында, үйдүн артында 7-чи база турат. Ошонун начальниги чоң еврей экен. Ошонун немеси окшойт да булун баары бизге, бирок эч ким айт. Ушунча жыл өкмөткө кызмат кылып, өкмөткө жер бербесе, там бербесе, бир нишасы 4 сотук жерге эмне үчүн адам ээ боло албайт? 4 эле сотук. Эл гектарлап жерлер имет этишип атат чоңдор. Анан жөнөкөй жарандар үчүн 4 сотук жер деген эмне? Ошол адамдын тагдырын чечеби? Жер эмнеге биз кыргыз халкына жер берилбейт? Кытайга да кичинекей жерди сатып, жерди оңдотуп карыстап атпайсыңарбы? Биз депутатты шайлоого келгенде депутаттарды шайлагабыз. Президент менен шайлансын деп жакшы киши, бул киши коррупцияга барбайт деп шайлагабыз. Президент Сооронбай Жээнбеков, сиздин бияка чыгууңузга биз суранабыз, чыгыңыз. Ушуну бизге талап этип чечип бериңиз. Жерди чечпейинче биз бул жерден кетпейбиз. Жерибизди биз түртсөңүз, кошо жер менен бирге түртүңүз. Бирок биз кетпейбиз. Биз кыш ичинде каякка барабыз? Биздин жерибиз түртүлсө эгер, анда Сооронбай Жээнбеков калган эл бизди эмне деп ойлойт? Инстаграм эмеден көрүп аткан, новостьтан көрүп аткан элдер айтат, кыргыз халкы кичинекей жерге талашып өзүнөн өзүн кырылып атат деп айтат. Ошодон уялыш керекпиз. Бул жер бизге берилиш керек. 12 жылдан кийин салынып бүткөндөн кийин эмнеге талашат? Кандай булар эмеси мыйзам түрүндө билбейт.